dergileri ve aptekalardan ortasında biznes tutuldu. Akırkı saatte akıvarlarda öz uağında bildiğiniz kelebe, anda videoya bir tane like basıp, подписацияден кнопканы басқандан соң жанында қоңғыру чоны сөз түрде баса кетиңиз. Тәрбиет берсеңіз, Елеман аптекасында тоқтады. Жоқ, жеке меншіктерде біз әрекет қылып отырмыз. Бірақ мұрдақта қылып, баяғы рецептерді жазып тұрып, фамилияларын жазып берген тоқтады. Егер ошондай полицияда бүйік палатаң болса, бірінші очередь директор салып жооп береді деп мен условия қойдым. Урматтуу Москва шаарындагы мекенештери, чет элде мыйзамдарды сактап, документтериңизди тактап алыңыздар. Россияда каттоо которуу, регистрация, трудовой договор, медкнижка, ННН, СНИЛС, ОМС, ЛМС, справка 86, айдоочулук күйөлүк, диплом, ишенимдүү жана таза, 100% кепилдик бар. Документтик иштерди кандай көйгөй жаралса, бизге кайрылыңыздар. Эң башкысы чек арага кирди чыкты кызматыбыз бар. Толук маалымат алуу үчүн +7 968 353 95 34 номерине байланышыңыз. Саян Мырзага кайрылыңыздар. Көрдөсү мынау барганда ар биринде өмүлө турат келер. Кепилдин немандыгы турат, башканыгы турат, ошого жазып берет дагы. Мен ушул жерден барып ал дейт. Азыр да чыгып турду, жаттар жазды. Ошол турган өзү эки ой чыгып. Бирок 17-18 бар. Жана ал дейт. Ал дейт. Ушул сунуп көзгө алып ушулдар. Кыргызстандын медиа платформасы уюму журналисттер Махабат Тажибек кызы менен Азамат Ишенбековдун абакка кесилип, Актилек Капаров менен Айке Бейшекееванын пробациялык жазага тартылышын көз карансыз журналисттерге куугунтук деп баалады. Аталган уюм Бишкек шаардык соту аларды акташы керек деген, бул иште адилеттүүлүктү жана мыйзамдуулукту калыбына келтирүү менен Кыргызстан адам укуктарын жана сөз эркиндигин коргоо боюнча эл аралык милдеттенмелерин аткарууга даяр экенин тастыктай турганын белгиледи. Бул арада бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери Адахан Мадмаров да соңку сот өкүмүн сындап, аны жийиркенүү менен кабыл алып, жүрөгү ооруп өкүнгөнүн жазган. Ал акыркы 2 жылда өлкөдө ой эркиндигине, сөз эркиндигине кысым күчөп, ооз ачкандар темир торго камалып жатканын белгилеп, муну бийлик элди жапырт коркутуу жолуна түштү деп чечмелеген. Бишкектин Ленин райондук соту 10 октябрда Темиров Лайф жана Айт Айт Тесе долбоорунун жетекчиси Махабат Тажибек кызын 6 жылга, Айт Айт Тесе долбоорунун кызматкери Азамат Ишенбековду 5 жылга абакка кесип, алга медианы иштетип жаткан Актилек Капаровко жана Темиров Лайф редакциясынын журналисти Айке Бейшекеевага 3 жылдан пробациялык жаза берген. Калган 7 журналисти актаган. Былтыр январда Ички иштер министрлиги Темиров Лайф медиасынын мурдагы жана азыркы 11 кызматкеринин үйлөрүнөн кармап кетип, Айт Айт Тесе жана Темиров Лайф баракчаларындагы материалдарга байланыштуу кылмыш иши козголгонун билдирген. 11 журналистке кылмыш жаза кодексинин 278-чи беренеси массалык башламандыктар менен айып тагылган. Журналисттер коюлган айыпты четке кагышкан. Районунун жаңы Нукат айыл-аймагында муниципалдык туристтик ачылды. Ачылуу азимден силер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров онлайн форматта катышты. Ишкана заманбап шартта салынып, акыркы үлгүдөгү технологиялар менен жабдылган. Бүгүн биздин жаңы Күнгөй Хасана айылында өзүңүздөр көргөндөй муниципалдык тигүүсег ачылып атат. Тигүүсегин айта турган болсок, биз Ариске проект жазып, бүгүнкү күндө 91 орунду швенисек ачылып атат. Азыркы күнү биз башталышында 30-40 жумушу эмгектенип атат. Буйруса кыз келиндер азыр окуу курсунда окуп атышат. Бардыгы болуп 91 адам жумуш менен камсыз болот. 8,5 миллиондук ошол швени машиналар, спец машиналар, үтүктөр бардыгы комплект келген өзүңүздөр көргөндөй. Буйруса ушул жаңы Нукат элинин кыз келиндери 100 жакын адам иш орду менен камсыз болот. Жаштарга үлгү боло турган кээ бир саясатчылардын мисалын келтиргим келет да, бир момент. Мен төрөганын орун басары болуп иштеп калдым да анан. Эгер колуңуздардан келсе дагы жардам берип коюңуздар. Өтө оор шарттабыз. Азырда да кысылып, тезирээк барып операция кылдырышыбыз керек. Чет өлкөгө 40
5000 dolar суроотат. Чет өлкөгө апарыш үчүн ул каражат бизде жок. Эгер колуңуздардан келсе жардам берип коюңуздар. Силерден сураныч. Диагнозу голосовой гортания чыккан. Тамагыда бул сүйлөй турган голосойдо. Ушул өскөндө сүйлөй албай калат. Бир метр жерге да добуш угулбай калат. Бир ан жерде калып кетеби деп коркомун. Үйүнөн чыкпайт. Мектеп көрсө балдар консультация, сакоосу, жакшы сүйлөй албайсың деп. Ушу кызым элдин арасына кошулуп кыз болуп кетиш үчүн жардам берип коюңуздар. Өтө-өтө суранам силерден 45 000 доллар керек чет өлкөгө апарганы. Эмбанк анар кандеп чыгат, Сбербанк Гүлназик деп чыгат. Номерге, Эмбанктагы номерге чалсаңыздар, тактап мен өзүмдө болот, өзүм жооп берем. Сураныч силерден жардам берип коюңуздар. Жакшы болуп кетсин деп Кудайдан түнү күнү Кудайдан тилеймин. Битте кызым бар. Кызым үчүн жардам берип коюңуздар. Абсамат Масалиев, Турдак Мусубалиштер, рядовой депутаттар. Мамлекетти башкарган адамдар. Анан ошол аушулар көрүп турасыңдар алардын кыймылын. Акырын ордунан туруп жай басып түсүн. Мен мага келишчиле да. Анан өрө чиркеш. Мындай иштер чыгып калды, уруксат берсеңиз. Мен бир жарым саатка эле бир саатка чыгып келейин, барып келейин дейт. Анан өрө аксакал бара бериңиз. Айтпай эле кете бербейсизби десең, жок, кандай болбойт да. Тартип деген болуш керек деп ушинтип сүйлөшөт эле да. Азыр жаштарды карасаң топурап вокзалга киргенде топ-топ болуп каткырып күлүп жогорку кеңешке кирип келишет. Төрөганы прессаны көзүн илбей топурап чыгып кетишет. Ошол жерде кутакташып, өбүшүп, баштарын тийиштирип, колдорун чаап учурашышат. Анан мурунку муундагы саясий маданият менен бүгүнкү базар маданиятын, көчө маданиятын тиги парламентке мындай алып келип койду да. Мен мурункуларын ошол өлкөнүн да баса белгилегим келет. Мамлекетти башкарган чоң адамдар келбей койсо деле эч нерсе дебейсиң. Жок, алар орусча айтканда подчеркнуто демонстративно зал көрсүн, бияк көрсүн, биз сыйлайбыз тартипти деп келип уруксат сурап билет жок дей ал башында. Анан акырын мындай чыгып кетет эле. Бул баягы бул төрө сыйлоо, хан сыйлоо, эл сыйлоо мамлекетке сый болуш керек. Бул биринчи кезекте тиги төраганы сыйлоосун көргөзүү эмес. Биринчи кезекте айлана чөйрөгө, зал толтургандарга эреже деген болот. Баарыбыз эрежеге баш ийишибиз керек, жоопкер болушубуз керек деп турган турпатты кылган иши менен башкаларга үлгү болуп аткандыгын, башкаларга таасир тиерин сезген жоопкерчилик да.